саламатсыздар, урматтуу радиочулар. Назарыңыздарда актуалдуу маек, микрофондо Гүлжан Каражанова. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму буга чейин коронавирус пандемияга айлангандыгын жар салганы маалым. Илдеттен биринчи иретте адамзат жабыркоодо. Жер планетасында 5,5 миллиондогон адам өмүрү менен кош айтышып, дагы миллиондон ашыгы ушул тапта жашоо үчүн күрөшүүдө. Жугуштуу оорунун экинчи соккусу экономикага олуттуу таасирин тийгизди. Экономисттер жана эксперттик чөйрө коронавирустун жайылышы экономикалык кыйроого алып келип, андан адамзаттын жашоосу кыйындайт деп божомолдошууда. Каржы каатчылыгына Кыргызстандагы кептелиши мүмкүндүгү эскертилип, бюджетте татыштык бар экендигин жакында финансы министрлиги тарабынан билдирилди. Өкмөт антикризистик планды буга чейин ишке киргизип, азыркы күндө анын экинчи пакети иштелип чыккандыгы тууралуу маалымат жыйында вице-премьер-министр Эркин Асрандиев кабарлаган. Атамекендеги экономисттер Кыргызстан мындай кыйын кырдаалды башынан бир нече жолу өткөргөндүгүн айтып, бул жолу өз ара ынтымак, биримдик жана өкмөттүн экономиканы колдоого багыттаган ишмерчими ыкчам аралыкта ишке киргизилсе, абалды жөнгө салууга болоорун сунушташууда. Биз менен ой бөлүшкөн Марат Султанов. Ал өз кезегинде парламент төрагасы, андан кийин Улуттук банкты жетектеп, финансы министринин кызматын аркалап, социалдык фонддун төрагасы жана бир нече жолку жогорку кеңештин чакырылышында депутат болгон. Азыркы тапта ишкерлик менен алектенүүдө. Көз карашыңызды мына бүгүнкү учурдагы абал боюнча бөлүшүп кетсеңиз, мына бүгүнкү күндө пандемия дүйнө элинин ишин алып турган кез, экономисттер учурдагы жана ошо илдет токтогондон кийинки абалга дагы байкоо салып, адамзат жашоосунун кыйын кырдаалга кептелишин божомолдоп жатышат. Сиздин баамыңызда ушул кырдаалдын кооптуулугу бүгүнкү күндө канчалык? Кырдаал абдан оор. Бул биз бир гана Кыргызстанда эмес, бүткүл дүйнө жүзүндө, өзүңүздөр көрүп атасыздар, дүйнөлүк биржалардын дагы котировкалардын баасы деле бир 30% түшүп кетти. Нефтинин баасы бир 70% түшүп кетти. Ошондуктан азыр дүйнө жүзүндө ал жеңил деп эч ким айта албайт. Бирок ошол эле маалда бул окшогон кризистерди биз өткөнбүз да. Мисалы, дүйнө жүзү 8-9 жыл ушундай кризис өткөн. Түштүк Азия 97-жылы ушундай кризистен өткөн. Ал экономикалык жагдайда коронавирустун кесепетинен эмес, бирок окшош да, баягы экономикалык таасири. Биз болсо СССР урагандан кийин 90-жылдардын башында ушундай будан да оор кризистен өткөнбүз. Ошондуктан адамзат өзү кризисти жеңе алат. Биз будан коркпошубуз керек. Бирок ошол кризистин баягы экономикага болгон түйшүгүн, кесепетин төмөндөткөнгө аракет кылыш керек. Бул жерде өкмөттүн иши абдан зарыл да. Өкмөт оперативдүү иштеши, тез иштеши абдан зарыл. Анан ошондой эле биздин жарандар дагы кичине мындай чыдамкайлык көрсөтүп, бири-бирине кайрымдуу болуп, аз бири-бирин колдогонго тескерисинче аракет кылыш керек. Ушундай убактарда коом канчалык биримдүү болсо, бири-бирин колдоп турса, ошол коом ошончолук тез айыгып кетет, ошончолук тез ал жеңип кетет. Мына бүгүнкү күндө эл аралык эксперттердин пикиринде экономикада төмөндөөлөрдүн болуп жатканы абдан жогору болуп жатыптыр да. Терс таасирлердин масштабы канчалык болушу мүмкүн агай? Терс таасирлердин масштабы биздин экономикага бир жагынан начар жактары абдан көп. Себеби бизде экономикабыз ачык, биз соода жүгүртүү бизде абдан зарыл да, чет өлкөлөр мененчи соода жүгүртүү. Кытай менен, башка мамлекеттер менен, чоң мамлекеттерге караганда, ошондо мисалы Кытай, Россия, Америка Кошмо Штаты, Европалардын өзүнүн чоң рыноктары бар да, ички рыноктары. Ошондуктан алар кандайдыр бир структурасын өзгөрткөнгө мүмкүнчүлүктөрү бар. Бизде андай мүмкүнчүлүктөр жок. Ошондуктан биз тез арада ошо өзүбүздүн рыноктарды ачканга аракет кылышыбыз керек. Болбосо бизге чоң кесепет тийип калышы мүмкүн. Бирок ошол эле мезгилде биз үчүн мисалы ыңгайлуу жактар да бар. Мисалы биз $800 миллион чейин жыл сайын ресурстарды импорттоочубуз. Азыр алардын баасы дерлик 70% түшүп кетти. Демек биз ошол жерден бир 300-400 миллион өзүбүздүн төлөө балансыбызга экономдосок болот, төлөө балансыбызга. Мисалы газдын баасы төмөндөп кетти. Ал жакта дагы биз бир 30-40-тан 50 миллионго чейин экономдосок болот. Ушунун баардыгын өкмөт эске алыш керек да, терс жагдайларды дагы эске алып, бирок жаңы мүмкүнчүлүктөр ачылган жерде ошол мүмкүнчүлүктөрдү колдонгонго дагы аракет кылыш керек. Мына ошол экономикалык төмөндөө көрсөткүчтөрү тууралуу дагы айтып берсеңиз, агай бүгүн алардын жолдорун дагы сунуштап атасыз. Деги эле мына төмөндөөлөрдүн Кыргызстандагы азыр абалын эмнеден көрүп жатасыз сиз? Эң биринчиси биздин экономикалык чөйрөдө негизинен биздин эл өзүн өзү багат да. Бизде мисалы чоң Россияга окшоп же Европага окшоп корпорациялар жок. Транснационалдык корпорациялар жок. Бизде баардыгы өз күнүмдүк тамагы менен багат. Ошондуктан ушундай кризис учурунда мисалы ишканалардын жабылышы, айыл чарба ишканаларга тоскоолдуктар кичине көбөйөт десе, логистика жактан кыйынчылыктар пайда болот. Көбөйүшү бул биздин элге катуу түйшүк алып келет. Экинчи жагынан мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, бюджет дагы көп жоготууларга жоготот. Эгерде эл иштебесе, бизнес иштебесе, алар салыкты төлөмдөрүн азайтат. Демек салыктын төлөмдөрү азайса,
анда бюджет акча азыраак келсе, биз бюджеттик төлөмдөрдү жасаганга мүмкүнчүлүктөрүбүз кескин төмөндөйт. Ошондон азыр өкмөт аракет кылып атпайбы? Ал бир жагынан азыр $456 миллион чейин жаңы кредиттерди жана гранттарды таптык деп жакында кандайдыр бир жарыя кылышты. Бул абдан аз акча эмес. Мына алтындын баасы дагы көтөрүлүп атат. Бул жакта да өкмөт кичине тезирээк иштесе, мына экспорттук мүмкүнчүлүктөр биздин ишканалар кичине экен. Бунун эсебинен биздин ишканалар тез арада кайра жаңы багытка өзүн өзү которгонго көп мүмкүнчүлүктөр бар экен. Ушундай учурларда өкмөт аларга тез жардам берип турса, мен ойлоп атам, ошол жумшартсак болот да. Мисалы биздин экономикабыздын төмөндөшү бир 5-6% чейин болуп кетиши мүмкүн быйылчы. Эл аралык каржы долбоорлору дүйнө жүзүндөгү учурдагы экономикалык кырдаалга байкоо жүргүзүп, мисалы Дүйнөлүк банктын билдирген маалыматында быйыл дүйнө жүзүндө экономика 2,8%дан 4,4%га чейин төмөндөшүп кетиши мүмкүндүгүн божомолдоп атат да. Алтын өндүрүү дагы мисалы биздин Кыргызстанда 2019-жылдын деңгээлинде болот деп дагы божомолдоп жатышыптыр. Айрым эксперттер алтындын кору менен дагы каачылыктан чыгуу жолдорун сунуштап атат да. Алтындын кору деген эле кандай шартта, кайсы учурда колдонууга киргизилет? Мына ошол азыркы шарт андайга таасир эте алабы? Улуттук банктагы, анан ошол эле мезгилде өндүрүштөгү алтындын мүмкүнчүлүгү абдан азыр жакшы болуп калды. Себеби баасы бир 25-30%га жогорулап кетти. Биздин валютабызда бир 15%га девальвация болду. Ошонун эсебинен азыр бир мисалы бюджетке келе турган киреше алтындан бир 50-60%га көбөйсө болот да, мурунку базага карагандачы. Биздин алтындын салык төлөө механизминде кичине башкачараак биздечи. Ал баягы дүйнөлүк алтындын баасынын деңгээлине жараша болот. Канчалык алтындын баасы өссө, ошончолук салык да көбөйөт биздечи. Механизм ошондой да Кыргызстанда. Ошондуктан биз алтындан мисалы мен эсебим боюнча бир кошумча бир 100 миллионго чейин пайда тапсак болот, долларга чейинчи. Ал эми улуттук банктагы алтынды ансыз деле улуттук банк колдонуп атпайбы? Улуттук банктагы валюталык резерв, алтын валюталык резерв, бул негизинен кайда багытталат? Бул болсо биздин төлөө балансыбызды, биздин баягы тышкы сооданы жүгүрткөнгө жардам бергенге багытталган, инфляцияны, улуттук валютанын туруктуулугун колдогонго жаратылган кандай бир подушка болуп эсептелет да. Эгерде ошол алтынды алып, же ошол эле валютаны алып ички рынокко кое берсе, анда инфляция күчөйт дагы, мамлекет жардам берген акчанын бүт баркы кетип калат. 90-жылдары биз бул механизмден өтпөдүк. Ошондо инфляция 1000%га чейин көтөрүлүп кеткен. Ошондо эң жакыр ким болуп калган? Кайра эле биздин пенсионерлер, кайра эле баягы бюджетте иштегендер болуп, шулундар баягы алып сатарлар ошолор гана байыган да ошол кездечи. Ошондуктан биз бул катаны кайтарбашыбыз керек. Көбү айтып атпайбы? Мисалы Америка Кошмо Штатында же Европанын борбордук банкы баалуу кагаздар сатып алуу менен кандайдыр бир акчанын көлөмүн көбөйтүп атат. Бирок аларды мен дайыма айтып атам, булар резервдик валюталар. Булардын акчасы баардык дүйнөдө колдонулат. Демек алардын эмиссиясы бул бир гана Америка Кошмо Штатында эмес, же Европада калбай бүткүл дүйнөнүн экономикасынын иштешине жардам берет да, көмөктөшөт. Мисалы мына биз деле Россия менен же Казакстан менен же Өзбекстан менен соода жүргүзгөндө эмнени колдонобуз? Биз же сомду колдонбойбуз, же рубль менен теңгени абдан колдонобуз, бирок азыраак колдонобуз. Биз негизинен валютаны колдонобуз да. Ошондуктан мына төлөө балансты кармап турганга, төлөө баланста эч кандай сбой болбогонго, улуттук банк негизинен ошол жака бул валютаны жана алтынды колдонуш керек. Жана улуттук валютанын туруктуулугун кармап турганга колдонуш керек да. Ал эми аны жеп койгон көп баштын деле кереги жок. Бирок инфляция болуп чатак болгондо анан башкача сүйлөй баштайт бардыгычы. Алтын валютаны кантип колдонуп болот? Аны бир гана жол бар. Аны мисалы эгерде улуттук банк кредиттик төлөмдөрдү көбөйтүп берсе, рынокко туура банктарга кредит бере баштаса же ошол резерв сатса рыноккочу. Мен ойлоп атат элем, адам башка механизмдер бар. Тескерисинче азыр бир жаман көрүнүштөр пайда болуп калды. Банктар дээрлик кредит берүүнү токтотуп коюшту көп жеке менчик банктарчы. Бул болсо биздин экономиканы анан бетер кандайдыр бир солгундантканга алып келиши мүмкүн да. Ошондуктан менин оюм боюнча улуттук банк ушул жака көбүрөөк көңүл буруш керек. Эгерде банктардан талап коюш керек, биздин өкмөт да талап коюш керек. Экономиканы каржылоо азайбаш керек. Эгерде банктар ушундай кризистер учурунда каржылоону көбөйтсө, анда аларга кандай бир кошумча жеңилдиктерди берсек болот. Ошол эле резервдик төлөмдөр боюнча, резервдик механизмдер боюнчачы, улуттук банктын механизмдери боюнча. Эгерде жөндөп отура берсек, анда банктар дагы элди өндүрүштү колдобой, өзүн гана ойлоп калышы мүмкүн. Анан өкмөт дагы улуттук банкта өзүнүн күчүн көрсөтүш керек. Бул жаатта бүгүнкү күндө ушул улуттук банктын ишмердигине кандай баа бересиз? Эми улуттук банк бир жагынан баягы улуттук банктын инфляция менен күрөшкөндө, мына улуттук валютанын туруктуулугунда бул багыттардагы иштерин мен жаман
жаман деп эсептебейм. Мына өзүңүздөр деле көрүп атасыз, бизде инфляция анча деле жогору эмес. Улуттук валютанын туруктуулугу мисалы ушул эле рубль, тенге же сумга караганда, аларда экономикасы аларга караганда алда канча солгунураак болсо дагы, бирок биздин улуттук валютанын туруктуулугу жакшы. Бирок экинчи багытка бул өзгөчө көңүл буруш керек. Азыр кризистин кесепетинен көптөгөн бизнесмендер мисалы банктарга кредиттерди кайтарып бере албай калышы мүмкүн да. Бул анын качкандыгынан эмес, анын бизнесин иштебей калгандыгынан. Ошондон ушундай учурларда азыр айтып атпайбы, бир 3 айга, 6 айга чейин пайыздардан жардам берели, ошолорду жылдырайлы деп. Бирок бул принципиалдуу жардам эмес. Менин оюм боюнча улуттук банк бир жагынан реструктуризацияларга, кредиттерди реструктуризация жасауга уруксат бериш керек коммерческий банктарга. Ушул учурларда баягы резервдик кандайдыр бир тобокелчиликтерди катуулатпаш керек да, бул бир жагы. Экинчи жагынан мен ойлоп атам, мен айткандай улуттук банк ошондой талап коюш керек. Азыр коммерциялык банктардагы өзүнүн кредитке берип аткан каражатынын көлөмүн төмөндөтпөй, кайра тескерисинче көбөйткөнгө аракет кыла тургандай кандайдыр стимулдарды бериш керек коммерциялык банктаргачы. Эгер андай кылбасак, бизде экономика токтоп калышы мүмкүн да. Жакында эле өкмөт ушул кризистен чыгуунун экинчи этабын иштеп чыгып жатканын кабарлады. Ал негизинен ошо бизнести колдоого багытталууда. Айрым ишкерликтин түрүн жандандыруу зарылдыгы дагы белгиленип жатат. Ишкерликтин кайсыл түрүн жандандыруу менен гана бүгүнкү күндө мына абалды бир аз жөнгө салганга болот. Өзү бизде бир нече багыттар бар. Мамлекеттин жардамынын кереги жок эле. Ишкерлер өздөрү эле ушул кризистен алып кете ала турган багыттар бар да, чыгып кете ала турганчы. Мисалы мына курулуш багытында мамлекет дээрлик бир деле тыйын акча бербейт. Эгерде ошол жерге бут тосууларды кескин төмөндөтсө, ушул багытта мен ойлоп атам, мына кризис кичине солгундай баштагандан кийин коронавирустун оорусучу, мен ойлоп атам, ушул куруучулар өзүнүн салымын кошконго чоң мүмкүнчүлүгү бар. Бул бир багыт. Экинчи багыт, мына биздин кээ бир өндүрүшчүлөрүбүз жаңы рыноктарды таап атышат. Ушундай кризис убагында мисалы ошо медицинский эмес маскаларды, коргоочу маскаларды чыгарып, башка бир дагы бир кандайдыр бир бүткүл дүйнөгө керектүү болгон нерселерди чыгарып, экспорттоого мүмкүнчүлүк таап атышат да. Ушундай учурларда аларга тез арада жардам бергенге аракет кылыш керек. Жакшы шарт түзүп бергенге, бут тоспогонго. Бул экинчи багыт. Үчүнчү багыт, мен ойлоп атам, мына өзгөчө тоо кен багытында алты менен иштеп аткан ишканаларга, ал жакта мисалы изоляцияда жасаш жеңил. Башка багыттарга караганда ал жакта изоляцияны жасоо, ишти токтотпоо алда канча жеңил. Ушул багытка өзгөчө көңүл буруш керек. Анан төртүнчү багыт, мына дүйнө жүзүндө азыр нефтинин баасы кескин төмөндөп кетпедиби? Демек бизде азыр жуунда бар, Кыргыз нефти газ бар, дагы башка ошондой кичинекей анча мынча нефти иштетүүчү заводдор бар. Азыр ошолорду ишке кайрадан жандандырып, ишке киргизүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Анан эң негизинен кичине жана орто чакан ишканаларга азыр жеңилдетилген кредиттерди берүү жана реструктурализациялоо, ушул багыттарда эгерде иш жасаса, жакшы регулятордук механизмдерди кескин төмөндөтсө биздин мамлекет, анда бизде келечек болот. Кайра бул кризистен биз күчтүүрөөк болуп чыгып кетишибиз мүмкүн. Азыркы абалга карагандачы. Бирок ал үчүн өкмөт тез, ыкчам иштеш керек. Ошондуктан азыр өкмөттө кабыл алуу механизмдерди, токтомдорду кабыл алуу механизмдерди, документтерди кабыл алуу механизмдерди алда канча жөнөкөйлөтүш керек да. Мисалы 2009 жылы кризис болгондо, биз ошол кезде мен өкмөттө иштейт элем. Ал кезде дүйнө жүзүндө дагы абдан чоң кризис болгон. Мисалы Россия Федерациясы ошол кезде 8% чейин өзүнүн экономикасын жоготууга учураган, Казакстан 7% чейин учураган. А биз кичине болсо дагы өсүшкө жеттик да, 1,2%. Эмне үчүн? Себеби биз ошол кезде мамлекет, өкмөт жөнөкөй механизмдерге өткөн, тез чечим кабыл алуучу механизмдерге өткөн. Мисалы токтомду биз ошол кезде өкмөттүн токтомуна норма койгонбуз, 3 күндүн ичинде, ашып кетсе 5 күндүн ичинде кабыл алыныш керек, кыскартылган механизм менен депчи. Ушундай өзгөртүүлөргө өкмөт дагы барыш керек. Ошол эле мезгилде дагы бир кризистен чыгууда жакшы бир кирешелерди таап, кандайдыр бир экономикага салым кошо турган деп дагы бул айыл чарба тармагын айтат да. Деги эле өзүңүз билесиз, ушул Кыргызстан агрардык өлкө. Канткенде биз ушул айыл чарба тармагындагы жакшы жактарын пайдаланып, деги эле мына ушул экономикалык саясатты кайсыл нукка бурсак дагы өзгөрүүлөр болушу мүмкүн. Айыл чарба бул биз үчүн абдан негизги багыттардын бири, себеби ал жерде абдан биздин көп жарандар иштейт да. Башкача айтканда, жумуш ордунун түзүү боюнча айыл чарба абдан мындай керектүү тармак. Мүмкүн ал экономикалык жалпы өсүшкө анча деле салым кошпосо, бирок ал жалпысынан жумуш берүү тармагы катары эң алдыңкы тармактардын бири деп эсептейм да мен. Ал эми силер билесиздер, айыл чарбада кандай? Эгерде 1-2 күн эле мисалы иш токтоп калса, 1 жылдык иштин бүт текке кетиши мүмкүн. Ошондон бул ушундай учурларда мына комендатура, башкалар да кичине ойлонуп иш жасаш керек да. Мисалы бизде өзүңүздөр билесиздер, кээ бир учурларда бир компаниялар бир жерде регистрацияланган, бирок активдүүлүгү экинчи жерде, комплектующийлардын
рыногы бизде жер семирткичтен рыногы бизде мындай бүт Кыргызстан боюнча жайылган эмес, көбүнчө алар чоң шаарларда, Бишкекте көбүнчө топтолгон. Ушундай учурларда айыл шаардагы тоскоолдук кылуу көп биз өзгөчө көңүл бурушубуз керек. Эми айыл шаарда оюн боюнча азыр тез арада мындай чоң экономика өсүш бере албайт, бирок эң негизги максат бул болсо ошол жердеги жумушчу орундарды сактап калуу, биздин ошол жерде айыл чарбада иштеген элдин айлыгын сактап калуу жана ошол жердеги иштеген ишкерлерди сактап калуу да. Андан сырткары бул жерде ошо өндүрүлгөн продукциянын тамак аш коопсуздугуна пайдалануу зарылдыгы дагы барбы? Бул абдан чоң иш, бирок бул жерде мындай да бизде эми тамак аш коопсуздук жагынан карасак, биз аргасынан импортто жасашыбыз керек. Ошон үчүн мен Улуттук банк ошо төлөө балансын, соода балансын каржылоого ошо баягы резервтерди жакшы колдонуп турганга мүмкүнчүлүк түзүш керек да. Өз убагында валюта жактан сатып алганга кандай бир чектөөлөр болбосун, банктардын иштегенине кандай бир чектөөлөр болбосун. Азыр көрүп атасыздар, банктарда да очередь көбөйүп кетти. Мен ойлоп атам, банктар бул жагынан дагы өздөрүнүн азайтыш үчүн өздөрүнүн чыгашаларын көптөгөн кишилерди отпускага жиберип атат. Бирок бул иштеген элге кичине өзүнүн кесепетин тийгизип атат да. Ушул жактарда дагы Улуттук банк кичине регулировка жасаш керек. ИЭПтин алкагындагы өлкөлөр бүгүнкү күндө ошол экспорт маселеси дагы жакында эле видео дагы жыйын өттү бул боюнча мамлекет башчыларынын ушул жерде ИЭПтин орду канчалык? Өзү биз ИЭПти өз ордубузду да кайрадан карап чыгышыбыз керек да. Мына өзүңүздөр билесиздер, биздин эгерде бир адамга салыштырмалуу ички дүң продукциясыбызды карап чыксак, мисалы Россияга салыштырмалуу биз дээрлик бир 8 эсе биздики төмөнүрөөк, Казакстанга салыштырмалуу 5-6 эсе, Белоруссияга караганда 3, Арменияга караганда бир 2-2,5 эсе төмөнбүз да биздин бир адамга келген ички дүң продукциябыз. Мен ойлоп атам, азыр ИЭП дагы кичине өзгөрүш керек. ИЭП дагы мына европалык биримдик бар эмеспи? Ал жерде атайын фонддор бар да. Ушундай кичине жакырыраак мамлекеттерге, экономикасы анча өнүкпөгөн мамлекеттерге атайын теңдөөчү гранттарды, теңдөөчү ресурстарды берип турат да. Мисалы ошол Прибалтиканы алсак, 20 жылдын ичинде 25-30 миллиарддан ашык каражат алышты. Бекер каражат алышты. Биз кредит алып атабыз, туурабы, чет өлкөлөрдөн. Алар бекер каражат алышты. Ушундай механизмдерди түзүп, биз болсо бара сайын ИЭПке кирген мамлекеттер кичине теңеле башташ керек да бири-бири менен. Негизги максат эмне деген биз ошондой максатты коюшубуз керек. Биздин өзү ИЭПке кирген максатыбыз эмне? Бир жагынан өзүбүздүн гана рынокду ачпай, башкалар да өздөрүнүн рыногун толугу менен ачып берсин. Биздин экономикалык өсүш жогорураак болуш керек. Ошон үчүн бизге каржылоо механизмдерин, коллективдүү каржылоо механизмдерин колдоно баштайлы. Ал жерде антикризистүү фонд бар. Ошол антикризистүү фондду ушундай учурларда жакырыраак мамлекеттерге көбүрөөк бөлүп берели деген механизмдерди колдонуш керек. Эгер аларды колдонбосок, анда ИЭП мындай жөнөкөй эле бирибиздин рыногубузду колдонгон эле механизмге айланып атат да, экономикалык биримдик эмес эле. Мына бүгүнкү күндө мына ошол өлкөнүн бюджетин жана бизнести колдоо деги эле ошол калктын жашоосун колдоо багытында эл аралык донорлор, каржы булактары ири суммаларды бөлүп жатканы белгилүү да. Деги эле мына ошолорду кайсыл нукка бурганда гана биз мындай бир ошол акчаны сарамжалдуу пайдалана алабыз. Мына сиздин багыңызда билесиздер, буга чейин ар кандай акчалар коррупция боюнча иштер көбү болуп келатпайбы? Азыр негизинен бул каражатты биздин элге жардам бергенге жумшашыбыз керек да. Азыр мисалы кайрадан бир кандай бир инфраструктуралык проекттерди азыр тез арада киргизе коебуз деген бул калп сөз болот. Ошондо жөн акча жайылып калат. Инфраструктуралык проекттерге даярданыш керек, алардын проекттерин түзүш керек. Азыр бул келген каражаттарды негизинен биз болсо бюджет аркылуу пенсионерлерге, бюджетте иштеген ошо врачтарга, мугалимдерге, андай баягы колунда жок жардам алып аткан, пособие алып аткандарга өзгөчө көп көңүл бурушубуз керек да. Ошолорго биринчи ирет ошолорго жардам беришибиз керек. Экинчи анан кийин мына ошо пандемия, кризис бүткөндөн кийин кичине каражат калтырып коюшубуз керек. Эмне үчүн? Баягы кичинекей ишканаларга, ал жерде жапа чеккен ишканалар да болот да. Ошолордун баягы эгерде ким өз жумушчу орундарын сактап калууга багытталган ишканаларга дагы кандай бир жардам берүүгө, жардам көрсөтүүгө, ушу кичине жана орто чакан ишканаларга жардам көрсөтүү механизмдерин мен негизинен ошол жака бурганга көбүрөөк үндөйт элем да. Анан бир чоң проект жасай коебуз, андай мындай десек, ал кайра эле баягы жөнөкөй сөз болот. Көптөгөн жумушчу орун ал жерде түзүлбөйт. Ушул багытка мен ойлоп атам негизинен көңүл буруш керек. Анан өзгөчө бул пандемия эмнени көрсөттү? Бизде медициналык багытка, анан билим берүү тармагына биз өзгөчө көңүл бурушубуз керек экенин көрсөттү да. Деги эле мына ушул бөлүнүп жаткан каражаттардын бүгүнкү күндө сиз жогоруда белгилеп өткөн жумуштарга канчалык биз үнөмдөсөк болот? Ар бир нерсенин чектөөсү болот да, чектөөсү жок иш эч качан болбойт. Бирок азыр мисалы чоң ишканаларда чыгышы мүмкүн, бизге да жардам бергиле андай мындай депчи. Чоң ишканаларга силер шарт түзүп берип, анан мына Россия Кыргыз фонду бар, ошондой өзүнүн источниктери бар да, коммерциялык банктар бар, алар башка жактардан кредит алганга мүмкүнчүлүктөрү бар. Бул жака эң
кичи орто ишканаларга, анан эң негизинен биздин жарандарга жардам бергенге жумшаш керек бул каражаттардычы. Анан Кудай буйрса, мен ойлоп атам, бул пандемия кичине солгундагандан кийин ошо реструктуризация жасаганга биздин карызды плюс анча мынчаларын мүмкүн кечкенге, кандайдыр бир жаңы эгерде структуралык өзгөртүүлөрдү биздин мамлекет жасалса, экономикабыздын алда канча кескин өсүп кетишине кайра мүмкүнчүлүк түзүлүшү мүмкүн да, жакшы. Ички булактар тууралуу дагы айтып өтсөңүз агай, кандай бизде ички булактар бар? Мен ички булактар бир жагынан биз мисалы мына бюджетти күчөткөнгө мына алтын багыты, алтын кен багыттары да бул бизге чоң жардам бериши мүмкүн. Экинчи азыр мына нефтинин баасы дерлик $60 азыр $20 чейин түшүп кетти да, 3 эсе да. Демек биз мына нефти азыр нефтини кайсы жака сатканды билбей калышты. Мурун баягы нефтини бергиси келбеген мамлекеттерчи. Ошондон азыр Россия, Казакстан менен сүйлөшүп, нефтилерин алып, ошол эле Жундага, Кыргыз-нефтегазга ошол нефтини берип иштетсек, бир жагынан жумушчу орундар пайда болот. Экинчи жагынан өзүбүздүн пайда болот арзаныракчы. Күйүүчү маегибиз пайда болот. Үчүнчү биз баягы ошо нефтин төмөндөшүнө жараша азыр Россия менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшүбүз керек. Алар бизге берип аткан бензиндин, солярканын баасын төмөнүрөөк бериш керек, себеби баа түшүп кетти да. Газга төмөнүрөөк бериш керек, себеби баа түшүп кетти. Бул абдан чоң резерв, эгерде баарын эсептеп көрсөңөрчү. Анан дагы бир чоң багыт бул биздин мигранттар, биздин эң негизги Кыргызстанды колдоп буга чейин жүргөн 2,5 миллиардга чейин акча которуп Кыргызстанга жөлөк болуп жүргөн биздин мигранттар да. Булардын дагы ошо пандемиядан кийин жумушчу орунду табуу кыйыныраак болуп кетиши мүмкүн. Бул багытта дагы кичине сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, кандай бир квоталарды алып, мамлекет биздин Кыргызстандын ошо ЕАПтын алкагындачы квоталарды алып, ошонун төмөндөп кетпешине өбөлгө түзүш керек да. Биздин багы мигранттар жумушчу орундарынан жоготуп жүрбөш үчүнчү. Эгер ушул баардык ишти комплекстүү жүргүзсөк, Кыргызстандын кошумча жакшы эле дагы мүмкүнчүлүктөрү болот, булактарычы. Каатчылыктан улам депрессиянын дагы абдан болуп кетери күтүлүп жатыр да. Мына өзүңүз деле акыркы убакта интернеттен окуп атсаңыз керек, үй бүлөлөрдүн арасында уруш чыгып жаткандыгы, өспүрүм балдардын өз жанын кыйып жаткандыгы, деги эле дүйнө жүзүндө мына ушундай бир терс жактар болуп жатыр да. Ошонун мындай бир алдын алуу кайсыларга негизинен маани берүү зарылдыгы жаралууда бул? Бул жерде мен азыр карадым да, теле көрсөтүүлөрдү, башка багыттарда. Негизинен бардык эле жерде ушу биз коронавирус проблема, башка мындай деп элдин кандай бир депрессияга кичине түрткөндөй болуп атабыз да. Биз келечекте да көрсөтүшүбүз керек. Эгерде биз чыдап кетсек, биз кичине чыдамкайраак болсок, мисалы мына Кытай деле чыгып кетпеди, туурабы? Кытайда Уханьда жалпысынан алганда карантин 72 күн түзүп жүр. Уханьда бүт баягы неменин борборунда да, башкача айтканда 2 айдан кичине көбүрөөк. Биз мына 1 айдан ашык карантинде отурабыз. Эгерде биз бардыгын туура иш жасасак, бардыгын баягы туура аткарсак, обсервацияны, карантинди, дээрлик биз деле бир 45-50 күндүн ичинде эле чыгып кеткенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. Демек биз майдын ортосуна чейин чыгып кетсек болот бул абалданчы. Ушундай түшүндүрүш керек да элгечи. Биз азыр чыдасак, анда биз тезирээк чыгып кеткенге мүмкүнчүлүгүбүз бар деп. Ушунун баардыгын баягы өкмөт да түшүндүрмө иштерин жүргүзүш керек. Эгерде мындай кылсак, мындай чыксак болот. Эгерде жок, биз ишти туура эмес аткарып, силер дагы тартипсиз болсоңор, анда бул созулуп кетиши мүмкүн. Тезирээк чыгайлы, тезирээк ишке кирели, тезирээк бара-бара катташты күчөтөлү. Кыргыздар социалдык өзү эл да бири менен катташпаса кыйналып кетет кыргыз эличи. Бул жагын да караш керек. Бирок мен ойлоп атам, бул жерде элдин арасында дагы мындай кандайдыр бир Чыңгыз Айтматовдун көптөгөн китептеринде мындай жакшы биз үчүн үлгүлөр бар да. Ушундай Токомбаевдин азыр ошондой үлгүлөрдү дагы көбүрөөк телевидениеден көрсөтүп, кыргыз ушундай будан да кыйын абалда оңой эле чыгып кеткен экенин, бирини биримдүү болуш керек экенин көбүрөөк көрсөтүп, кандайдыр бир духун көтөрүш керек да элдинчи. Анан жалаң эле окуй, ууруду, өлдүк дегенди эле кечке көрсөтө бербейчи. Азыр мындай жалпысынан ушу багытта мен бир гана ушу азыр менин бир сунушум, өкмөт кичине ыкчамдуураак, ийкемдүүрөөк болуш керек да. Өкмөт бир жагынан элден кандай бир талаптарды коюп, кандай бир суранып аткандан кийин эл дагы өкмөттөн тез иштеүүнү, ыкчамдуураак иштөөнү күтүп, ошол зарыл экенин сезип турат да. Ошондон өкмөт да ушул ишенимди жоготпош керек, парламент ушул ишенимди жоготпош керек. Алар үлгү болуп бериш керек да элгечи. Эгер алар үлгү болуп берсе, анда эл көрөт, мына булар туура жол менен жүрүп аткан турбайбы? Булар мындай кадамдарга барып аткан турбайбы? Бул жерде мындай бара берсең жеңилдиктер болуп турбайбы деп элдин дагы духу көтөрүлө баштайт. Бирок ошону иш менен көргөзгөн да бар да. Сөз түрүндө эле эмес, мындай иш болот. Ошо кээде ошо иш жагына кичине неме болуп кетип атпайбы? Кичине мисалы мына жакында эле мен бир биздин балдарга жардам бердим, текстиль багыттачы. Алар болсо ушу тез арада маска чыгарып, бүт толугу менен Кыргызстанды камсыз кылыштыр. Анан ашыкча маскалар пайда болуп турду, себеби алар чоң ишкана ача коюшкан да, жаңыданчы.
өзгөртүп анан экспортко мүмкүнчүлүгү түзүлүп калгандан кийин ЕСке экспортко кайрадан уруксат алыш үчүн бир 10 күндө ашык убакыт өтүп кетти да. Мындай кризис учурунда бир күн кээде жөнөкөй кризиси жок убакыттын дээрлик бир айлык убакыты менен тең деп эсептесек болот. Ошондон ушундай учурларда өкмөт ыкчам иштегенге, тез чечим кабыл алганга болуш керек. Алар эгерде баардыгы эле кайра мурункудай эле бюрократиялык механизм менен согласованияларды жүргүзүп ошондой иштейм десе, кризис учурунда андай иштөөгө болбойт. Ага эл дагы уруксат бербейт, шарт дагы уруксат бербейт. Кээде бюрократия болуп атат, бирок эми кичине анча-мынча мындай түрткүлөө болгондо, кандай бир басым болгондо иштер чечилип атат. А бирок эгерде басым түрткүлөө болсо, ошондо иштер чечилбей калып атат да. Бир кадам менен айтып атам, ошо баягы кичине бюрократия кылып коркуп, кокуй баягы кризис өтөт, а кризис өткөндөн кийин андан кийин иш козгойт, андай мындай деген эле бир ушундай корко турган көп нерселер пайда болуп калыптыр да өкмөттөчү. Бул жерде эгер корксоң анда кетишиң керек. А коркпосоң иштеп элге жардам беришиң керек мындай убактачы. Элибизге дагы ушу бүт ийгилик каалайбыз, чынден соолук каалайбыз. Баардыгы жакшы болсун. Эгерде кыргыз элибиз биримдүү болсо, биз дайыма өтүп кетебиз. Урматтуу радиочулар, сиздер Жогорку Кеңештин мурдагы төрагасы, Улуттук банктын экс төрагасы, мурдагы финансы министри жана парламенттин бир нече жолку чакырылышынан депутат, учурда ишкерлик менен алектенип жаткан Марат Султанов менен коронавирустун экономикага таасири, кырдаалдан чыгуунун жолу тууралуу маекти уктуңуздар. Суроо салган Гүлжан Каражанова болдум. Саламатта калыңыздар.